Эң биринчи насаатым: бирөөлөрдү карабагыла, бирөөнүн ийгилигин карабай эле кой, бирөөнүн субхана мындай ийгиликке жетпей атканын карабай эле койгула, бирөөнүн мындай айтканда, кандай десем, жашоодогу болуп аткан проблемасын карабай эле койгула. Ал силерге тиешеси жок. Ар бир адам өз тагдырын өзү чаап баратат. Ошонун себебинен аракет кылгыла. Башка бирөө силерге эч качан үлгү болуп бере албайт, бирок үлгү боло турган башка бар. Бирок силерге азыркы мезгилде кээ бир динди көчөдө тиги намаз окубай деле жүрөт, бирок жыргап эле жүрбөйбү, тиги намаз окубай эле, бирок бай болуп жүрбөйбү деген нерсе силерге. Демек, субханалла, ушундай нерсе ойдо болбогула, бирөөнүкүн карабагыла. Ал эми кимде ким намаз окуган болсо, ошо намаз улантсын. Кимде ким таштап койгон болсо, таштаган жок, ал мындай убакыт.